Эмир Курманбегулунун жашы болгону 23. Ал Азыр Ош мамлекеттик университетинин медицина факультетин 6-чы курсунда окуйт. Эмир 16-17 декабрда өткөрүлгөн Самарканд 2020 медициналык студенттердин эл аралык олимпиадасында биринчи орунду ээлеген. Ошол учурдагы сүйүнүчүн мындай баяндап берди. Андай чоң масштабтуу мероприятияга катышкан өзү эле сыймык болуп турду. Ал эми жакшы даярданган экен, ошол жакшы даярданган үчүн ошол биринчи орунду алганда аябай сүйүндүм. Жөн эле бир гана мен эмес, мен жанында турган студенттерим, мугалимдерим аябай катуу сүйүнүштү. Алардын эмоциялары, ал жерде зал болду, аябай чоң залда биринчи места Курманбек уулу Эмир дегенде бардыгы ордунан туруп кол чабып ушундай бир башкача сезимдер болду да. Бул убакка чейин катышканмын конкурстаргачы. Алдагы ушул международный болгон Өзбекстандан келишкен студенттерчи, бирок ал биздин медфактын өзүндө болгон да, анатомия боюнча ал биринчи курста болгон. Анда дагы биринчи местан алган элем, бирок баарыбир уровень башка да. Жаш студент алдыда жүрөк ооруларын алдын алган дарыгер болууну максат кылган. Ошондуктан өткөрүлгөн сынакта да ич оорулар багытын тандап алган жана 2 ай бою дарылыктарды көргөн. 34 предметный направление болду. Ошонун ичинен мен өзүм лично внутренний болезнь же ички оорулар деген предмет боюнча катыштым. Ал эми терапия да. Ал жерде конкурс 3 этаптан турду. Биринчи этап суроо болду. Экинчи этап тест болду. Анан үчүнчү этап өзүң колуңан практический навыктарды көргөзүү болду да. Даярданып келген студенттер аябай күчтүү экен. Себеби дегенде ал жерде бир эле мамлекет эмес, ал жерде СНГ, Европадан келген студенттер өтө күчтүү даярданып келген экен. Бирок ага карабастан Самарканд өзү өткөзүп атканга караганда өздөрү да аябай күчтүү даярданган экен. Бул жааттан ийгилге жеткирүү үчүн окутуучулардын да эмгеги зор болгон. Өткөрүлгөн олимпиадада башка өлкөлөрдөн келгендер таң калган учурлары жана куттуктоолор өзгөчө болгонуна кубанган Эмирдин мугалими жашырган жок. Алар өтө жакшы. Булар биринчиден мындай да, Өзбекстан өздөрү биз жагынан шарт жагынан өтө жакшы эле кетип алдыга кетип калышкан жакшы. Анан биздин Ош шаарын булар жакшы эмеме алышкан эмес экен биринчиденчи. Анан Ош шаары деп атканда биринчи орун, экинчи орун деп атканда баш байге дегенде, Курманбекулу дегенде өздөрү Өзбекстандын баардык ректору өтө туруп келип мени менен жакшы мамиледе болуп рахматын айтып, мына рахмат биздин мына жакшы кадрлар экен деп эми биздин ректорат менен Ош менен булар тыгыз байланышта болобуз деген жакшы ниеттерин айтышты. Эмир бул жеңишин жалпы окутуучулардын жана өзү билим алып жаткан жогорку окуу жайдын ийгилиги деп атады. Мындан улам ал миңдеген студенттер ат салышкан бул сынакка багыт берген тараптардын баарына ыраазычылык айтууда. Ыраазычылык биринчиден өзүм даярдаган биздин наставниктерге, айрыкча Сүйүнал Токтоназаровичке бизди карап жакшы мамиле кылып, жакшы даярдап, дисциплинага үйрөткөн үчүн, андан сырткары өзүмдүн руководителиме Исмаилова Фатима Урайымжановага мени ушунча даярдап, материалдарды берип, мотивацияны берген үчүн. Эске сала турган болсок, 16-17 декабрда Самарканд 2020 медициналык студенттердин эл аралык олимпиадасы өткөрүлөт. Ага жалпысынан ар кайсы өлкөдөн келген 76 окуу жайдан студенттер катышкан. Анда Ош 23 жаштагы студентти биринчи орунду багындырган.